بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгүнкү жума күнүңүздөр мубарек күн болсун. Бүгүнкү баяныбыз, иншалла, тилди сактоо жөнүндө баян кылабыз. Албетте, күнөөнүн көпчүлүктөрү, баленин көпчүлүктөрү ушу тилден болот. Ошол жөнүндө Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кандай хадистерде айткан, ошол жөнүндө, иншалла, баян кылабыз. فإن اللسان من نعم الله العظيمة ولطائف صنعه، فإنه صغير جرمه، عظيم طاعته وجرمه. Бул тил, албетте, Аллах Тааланын эң бир чоң неаматы. Бул тил сүйлөп турушлугу, максатыбызды тилибиз менен түшүндүрүп турушлук, бул эң бир бизге чоң неамат, Аллах Тааладан болгон бир неамат. Бирок бул тил өзү бир кичинекей бир эт болгону менен, муну өзүңө баш ийдиришиң өтө кыйын, күнөөсү да өтө чоң. Тек койсоң, ал тил менен көп нерселер, өзүңө пайдалуу, зыяндуу нерселер келип калышы мүмкүнчүлүгү бар. Ошон үчүн: ولا يكب الناس في النار إلا على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. Кыямат күнү болгондо адамдарды дозокко ушундай жүзү менен сүдүрөп туруп алып барып ташталат, ошо тили менен күнөөнү оргон адамдарды. Бул тил күнөөнүн орогу болот экен. Тил менен күнөөнү ушундай оруп эле алат экенсиң да. Башка мүчөлөрү менен бирден бирден күнөө кыла турган болсоң, бул тил менен күнөөнү ооруп эле алат экенсиң. Тил өтө жаман экен күнөөнү топтош үчүн. ولا ينجو من شر اللسان إلا من قيده بلجام الشرع. Бул тилдин жамандыгынан инсан кутула албайт. Бирок качан ушул шариат жүгөнү менен тилни жүгөндөп койсо, ошол гана кутулат. Шариат кандай нерсени сүйлө деген болсо, ошону сүйлөсө, кандай нерсени сүйлөбө деген болсо, сүйлөбөсө, ошондо гана тилдин күнөөсүнөн кутулат. Болбосо тилди өз ыктыярга коюп тек койсо, ар кимди гыйбат кылып, жамандап, сөгүп, жаман сөздөрдү сүйлөп, бул күнөөнү оро турган ушу тил болот дейт да. وأعصى الأعضاء على الإنسان اللسان. Бул адам денесинде, албетте, мүчө көп, 360 муун бар, 12 мүчө бар. Ушу мүчөлөрдүн ичинде эң бир инсанга чоң күнөөлөр жасоочу ушу тил болот. Себеби бул тил эч бир кыйналбайт. Кол менен, пут менен, башка нерсе менен күнөө жасай турган болсоң, кыйналып жасайсың, басып барасың, кыйналасың. А тил болсо жөнөкөй эле бир кымылдап коет, жумшак эт, күнөө өзүнөн өзү жазыла берет. Ошол себептен адам баласыга күнөөнү топтой турган нерсе, мүчө ушул тил болуп эсептелинет. فإنه أعظم آلة الشيطان. Жана бул тил шайтанга өтө бир жардамчы болот. Шайтанга баш ийсең, шайтан тилиңди кымылдатып, ар кандай күнөөлөрдү ушул тил менен чогултуп ала бересиң. Шайтан сүйлөтүп чогултуп ала берет дейт да. Ошол себептен Пайгамбар саллаллаху алейхи айткан: "من صمت نجا". Ким үн чыкпай отурса, ал кутулат. Үн чыкпай эле отурса, баардык нерседен кутулат. الصمت حكم وقليل فاعله. Бул үн чыкпастык, бул бир даанышмандык. Ал бир адам үн чыкпай отурса, аны сөз билбейт экен, сүйлөш билбейт экен дебеш керек. Ал даанышман адам үн чыкпай отурат. Бирок бул үн чыкпастык ар кимдин колунан келе бербейт. Өтө бир даанышман адам колунан келет үн чыкпастык. Абдулла Суфиян айтат: "Я Расулаллах, أخبرني عن الإسلام". Я Расулаллах, ислам жөнүндө мага бир кабар бериң. Ошол нерсени мен сизден башкадан сурабайын, сизден кийин да эч кимден сурабайын. Өзүңүздөн эле сурайын. Мен неме кылайын дегенде, "آمنت بالله ثم استقم". Сен Аллахка ишендим дегин, анан түз туура жүрө бергин. فما اتقى؟ فأومأ بيده إلى لسانه. قلت: فما أتقي؟ Эмнеден мен коркоюн, эмнеден такыба кылайын дегенде, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: Тилди кармап туруп, ана ушу тилиңден корк деди. Бул ушу тил сага күнөөлөр топой турган нерсе ошо тил болот деди. Амсик алайка лисанак валияса байтук вабки ала хатиатик. Сен дайым тилиңди кармап жүр, бошотуп жибербегин. Тилиңди кармап жүрсөң, көп сүйлөбөсөң, жаман сүйлөбөсөң, үйүңдө да кеңирээк турасың. Анан кылган, жасаган күнөөлөрүңө, ката иштериңе ыйлап тургун деди. Ма ятакаффалу ли бима байна лахьятайхи ва rijlayhi атакаффалу лаху бил жанна. Ким мага кепилдик берсе, мен тилимди сактап жүрөм, жыныстык мүчөмдү сактап жүрөм деп, күнөөнүн көбү ушу тил менен жыныстык мүчөдөн болот. Ким ушул эки нерсени мен сактап жүрөмүн деп сөз берсе, мен аны бейишке киргизүүгө сөз беремин дейт. Ушу эки нерсени эле сактаса, мен аны бейишке сөзсүз киргиземин дейт пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Суила Расулуллах ан аксари ма yudkhulun nasa al-janna. Faqala taqvalloh va husnul xulq. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан сурашты. Бейишке көбүнчө кайсы иш менен, кайсы амал менен кирсе болот дегенде, биринчиси Аллах Тааладан коркуу менен, таква кылуу менен, экинчиси жакшы мүнөздүүлүк менен. Ким мүнөзү жакшы болсо, таквасы жакшы болсо, андай адамга бейиш ачык. Дозокко кайсы амал, кайсы нерсе көп киргизет дегенде, ал ажвафан деди. Яни ал фаму вал фарж. Тил менен ошол жыныстык мүчө. Дозокко кире тургандардын көбү ушу тил себеби менен, жыныстык мүчөсү менен дозокко кирет. قال معاذ بن جبل يا رسول الله أنؤاخذ بما نقول. Muaz Жабал пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сурады: я Расулаллах, биз ушу тилибиз менен сүйлөгөн сөзгө деле жооп беребизби? Ушу сөз менен деле азапталабызбы деп сураганда, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: өлгүр деди. Бул арабтар эркелетип сүйлөй турган сөзү. Кыямат күнү дозокко бети менен дозокко сүдүрүп алып барып ташталат, ошо тили менен күнөөлөрдү ооручу адамдары деди. Ушу тил менен күнөөлөрдү жасаган адамдарды бети менен сүдүрөп туруп дозокко алып барып ташталат деди. Бул тил жөнөкөй эле сөз экен деп сүйлөй бербеш керек. Тилге да сак болуш керек, этият болуш керек деди да. Ла ястакиму иманул абд хатта ястакима калбу. Ар бир адамдын ыйманы түздөлбөйт, жүрөгү түздөлмөйүнчө. Качан жүрөгү түз болсо, жакшы ниеттери болсо, көрө албастыгы болбосо, кызганычы болбосо, ошонун ыйманы толук түз болот. Жүрөгү түздөлбөйт, тили түз болмоюнча. Качан тили түз болсо, тилиден жаман сөз чыкпаса, гыйбат чыкпаса, сөгүү, жаман сөздөр чыкпаса, ошондон кийин жүрөгү түз болот. Ва ядхулу жанната ражулун ла яману жаруху ва баваиқа. Эч бир адам бейишке кире албайт, эгер коңушу менен жакшы мамиледе болбосо. Коңушусу анын жамандыгынан аманчылыкта болбосо, коңушусуга жамандыгы тийип турган болсо, андай адам бейишке кире албайт деди. Ошондуктан коңушу менен да өтө бир сак болуш керек, мамиле кылыш керек, жаман сөздөр айтпаш керек, жаман болбош керек экен да. Иза асбаха ибн Адама асбахатил а'зау куллаха тузаккиру лисана ай тақул иттақиллаха фина. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: күндө эртең менен адам баласы турганда бүт мүчөлөрдүн бардыгы тилге карап, тилге эскертет экен. Сен Аллахтан коркун, ой тил, биз үчүн коркун, сен үчүн биз азапталынбайлык деп колу, путу, бардык мүчөлөрү тилге эскертет экен. Бизге ырайым кыл. Сен өзүң оозуңан келген сөздөрдү сүйлөй бер, бекерден бекерге бизди азапка дучар кылбагын деп күндө тилге ушинтип кайрылат экен мүчөлөр. Эгер ин истакамта истакамна, сен түз болсоң, биз да түз болобуз. Эгер сен кыйшайсаң, биз да кыйшайып кетебиз. Мүчө баардыгы ушу тилге байланыштуу. Тил жакшы болсо, баардык мүчө жакшы болот, тил кыйшайса, баардык мүчө кыйшайып кете берет деди. Ушинтип ар күнү мүчөлөр тилге кайрылып, ушуну эскертип турат экен. Ман каффа лисанаху сатараллаху аурата. Ким дайым тилин сактап жүрсө, Алла Таала анын айыптарыны жабып жүрөт. Ва ма малака газабаху ва кахуллаху азабаху. Ким ачууну басып жүрсө, Алла Таала аны азабынан сактайт. Ачуу албетте ар бир адамда бар. Ачуу келгенде ачууду басыш керек, ачууду жоготуш керек. Ошондо Алла Таала андай адамды азаптан куткарат. Ким Алла Тааладан кечирим сураса, албетте Алла Таала кечиримди узат, анын күнөөлөрүн кечирет. Кала Расулаллах: У'будиллаха каанака тараху ва уд нафсака минал маута. Пайгамбар салам айтты: сен Алла Таалага ибадат кылганда, Алла Тааланы көрүп турганда ибадат кылгын. Намазга турганда, зикир кылганда, бир ибадат кылганда, кудум эле Алла Тааланын астында тургандай, Алла Таала көрүп тургандай болуп туруп ибадат кылыш керек. Жана өтө сак болуп, адеп менен отуруп, оюну тыйып, денесин тыйып ибадат кылыш керек. Анан өзүңдү дайым өлүктөр катары алып жүр. Азыр өлөмбү, эртең өлөмбү, бир жылдан кийин өлөмбү деп өлүмдү эстен чыгарбагын деди. Жана ушулардын бардыгынын эң бир зарылыраагы бул тил деди. Тилин чыгарып туруп, кармап туруп, ана ушу тилиңди сактагын. Бардык нерсе ушу тилден болот деди. Ала ухбирукум би айсарил ибада ва ахванаха алал бадан. Эң бир ибадаттын оңою, эң бир денеге ибадаттын жеңили бул ошо үн чыкпаштык жана жакшы мүнөздүүлүк. Үн чыкпай отурсаң, мүнөзүң жакшы болсо, ибадат кылгандан да жакшыраак сооп аласың. Үн чыкпай отурсаң, ибадат кылгандан да жакшы сооп аласың. Мына бул эң бир ибадаттын жеңили, оңою. Үн чыкпай эле отура бер, же мүнөзүң жакшы, кыйналбайсың деле. Бирок соопту ала бересиң. Иса алейхисаламга коому айтты: Дуллана ала амалин надхулу бихил жанна. Я Иса, бизге бир амалды айтың, үйрөтүң, биз ошо амал себептүү бейишке кирелик деди. Ошондо Иса алейхисалам айтты: Ла тантику абадан. Силер такыр сүйлөбөгүлө деди. Сүйлөбөй, үн чыкпай эле отурсаңар, бейишке киресиңер оңой эле деди. А биз мындай сүйлөбөй отура албайбыз да деди. Анда сүйлөсөңөр, жакшы сөз сүйлөгүлө, жаман сөз сүйлөбөгүлө, гыйбат кылбагыла, бирөөнүн артынан сүйлөбөгүлө, бирөө жаман көрбөгүлө, жамандабагыла. Ошондо бейишке киресиңер деди. Кала Сулайман ибн Дауд алейхиссалам: Инна кала ин кана ал-каламу мин физза фасукуту мин захаб. Сулайман алейхиссалам айткан экен: жакшы сөз, жакшы сүйлөш бул күмүш боло турган болсо, үн чыкпаштык бул алтын деген экен. Яни жакшы сөз сүйлөгөндөн да үн чыкпай отурган андан да жакшыраак экен да. Жа араби иля Расулаллах. Бир араби пайгамбар саллаллаху келип айтты: Я Расулаллах, мага бир ишти айтың, ошо ишти жасап жүрөйүн, ошону менен бейишке кирейин дегенде, пайгамбар саллаллаху айтты: Ачтарга тамак бергин деди. Суусап калган адамдарга суу берген. Сооп иштерге үндөп жүргөн элди. Күнөө иштерден элди кайтарып жүргөн. Эгер мындай кыла албасаң, тилиңди сактап жүргөн. Сүйлөбөгөн такыр. Бирок жакшы сөз болсо, насаат сөз болсо, мейли, сүйлөсөң боло берет. Бекер, бепайда сөздөр сүйлөбөгүн деди. Ихсан лисанака илля мин хайрин. Дайым сүйлөгөнүңдө сен сөзүңдү, тилиңди таразыга салып, теңдеп туруп сүйлөгүн. Ошону менен сен шайтанды жыгасың. Тилиңе келген нерсени сүйлөй берсең, анда шайтан сага эге чыгып калат. Анан каалаган ишин жасата берет, каалаган сөзүн сүйлөтө берет. Иза раайтумул му'мина самутан вакуран фадну минху фа иннаху юлакканул хикма. Пайгамбар саллаллаху айтат: Эгер силер бир момун адам көрсөңөр, үн чыкпай отурган болсо, ушундай тынч гана отурган болсо, силер ошонун алдыга барып отура бергиле, ошого жанаша болгула. Ал өтө даанышман адам болгон эсептелинет, анын даанышмандыгы силерге да жугат деди. Бул момун адамдын тили жүрөгүнүн артында турат. Бир сөз сүйлөмөкчү болсо, момун адам алгач жүрөгү менен ойлойт. Ушул сөздү сүйлөсөм, ушул жер ылайыктуу жерби, сүйлөй турган жерби, ушул сөздү айта турган жерби деп канча жолу ойлонуп туруп, анан сүйлөйт. А мунафыктын тили жүрөгүнүн алдында турат. Эч кандай ойлонбостон сүйлөп алат дагы, анан кийин ойлонбойт деле. Анан момун адам тили жүрөктөн алдын болуш керек. Биринчи жүрөгүнөн ойлоп туруп, билип туруп, ошол сөз ылайыктуу жер, ылайыктуу жер эмеспи, анан сүйлөш керек. Ал ибадат ашара аджа. Негизи ибадат 10 бөлүккө бөлүнөт. Шунун 9 бөлүгү, ибадаттын 9 бөлүгү үн чыкпаслыкта болот дейт да. Бир бөлүгү адамдардан качууда болот. Мына үн чыкпаса, ибадаттын 9 бөлүгүн аткарып жүргөн болот. Мисалы, адамдардын арасына барса, ошол адамдарда гыйбат боло турган болсо, ушак боло турган болсо, жаман сөздөрдөн боло турган болсо, ошолорго барбай эле койгон жакшыраак. Бул деле ибадаттын бир түрү болуп эсептелинет. Ман касура каламуху касура сактуху. Сөзү көп адамдын күнөөсү көп болот. Күнөөсү көп адамдын жүрөгү өлөт. Жүрөгү катып калат. Жүрөгү каткандан кийин ал андай адамга дозок жакшыраак дейт. Ошондуктан көп сүйлөгөн адам баары бир арасына жалган аралашып кетет. Жалган аралашкандан кийин ал эманы караңгыланат. Эманы караңгылангандан кийин жүрөгү катыйт. Жүрөгү катыгандан кийин эч кимге жакшылык кылгысы келбейт. Андай адамга дозок гана ылайыктуураак дейт. Абу Бакр Сыдык разияллаху анху ошол сүйлөгөндөн коркуп, кээ бир күндөрү оозуга таш салып алат эле. Таш салып алып, ошол ташты оозуга сактап жүрө берет, сүйлөбөйүн деп. Мына шу даражага чейин мурдагы сахабалар сөз сүйлөөдөн коркуп жүргөн экен да. Тобус айтат эле, бул менин тилим жырткыч. Эгер бош кое берсем, өзүмдү жеп коет. Ошон үчүн тилди бош коюш керек эмес, дайым бекем байлап жүрүш керек дейт да. Малик ибн Динар айтат: Хифзул лисан ашадду алан нас мин хифзид динар ва дарахим. Бул тилди сакташлык алты күмүш сактагандан да кыйыныраак. Алты күмүштү сепке салып койсоң, тура берет. Бирок тилди канча, мисалы, оозго тиштери менен бекитсең, эрендери менен бекитсең деле ачылып сүйлөп жибересиң. Ошол себептен тилге өтө бир сак болуш керек. Төрт жердин патшасы бир жерге бирге отуруп калды дейт. Индиянын патшасы, Кытайдын патшасы, Кисронун патшасы, Кайсардын патшасы бир жерде отуруп калып, ушулар сөз жөнүндө, тил жөнүндө сөз сүйлөштү. Бири айтты: Ана андама ала ма култу ва ла андама ала ма лам акул. Сөз ушундай деди: мен сүйлөгөн сөзүмө, сүйлөп койгон сөзүмө нече мертебе өкүнгөнмүн. Сүйлөбөгөн сөзүмө бир жолу да өкүнгөн эмесмин. Ана сүйлөбөгөн сөзүңө эч ким өкүнбөйт. Шуну сүйлөп койгон эмес экенмин деп. Бирок сүйлөгөн сөзүңө көп өкүнөсүң. Ошол себептен сүйлөбөй эле койгон жакшыраак деген экен да. Экинчиси айтты: эгер мен бир сөз сүйлөп койсом, мен ошол сөзгө кул болуп калам. Ал сөз мага ээ чыгып алат. Эгер ошол сөздү сүйлөбөсөм, ал сөз мага кул болот. Ал сөзгө мен ээ чыгам. Мен байлап жүрөмүн деди. Үчүнчүсү айтты: бул сөз ушундай нерсе, сүйлөп койсоң, ошо сөзүңдү кайтарып алсаң деле, баары бир зыяны тиет, а кайтарып ала албасаң, пайдасы деле жок. Ошол себептен сүйлөбөй эле койгон жакшыраак деди. Төртүнчүсү айтты: ана ала радди ма лам акул актару минни ала радди ма култу. Мен сүйлөй элек сөзүмдү кайтарып алууга мүмкүнчүлүгүм бар, сүйлөп койгон сөзүмдү кайтарып алууга такыр мүмкүнчүлүгүм жок деди. Мүмкүнчүлүгүм кетет, сөз оозунан чыкты, кетти, башканы кайтарып ала албайсың деп. Ушу төрт мамлекеттин төрт падышасы сөз жөнүндө ушундай сөздөрдү айтып, баары ушуга муттафак болду. Демек, бул сүйлөбөй эле койгон жакшыраак экен деп. Демек, ушу биз деле беймаани, пайдасыз сөздөрдү сүйлөгөндөн көрө сүйлөбөй эле отурган бул эң бир жакшы, жакшыдан да бул ибадат болуп эсептелинет экен. Сүйлөбөй отуруш деле бул өзүнчө бир ибадат болуп эсептелинет экен да. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وسلام على من اتبع الهدى. Алла Таала ушул окулган маузаларды жүрөккө сиңип, пайда келтирүүчү маузалардан кылып, Алла Таала ушу баардыгыбызга ушундай үн чыкпастык, жакшы мүнөздүүлүк касиеттерди берип, ошол өзү убада кылган соопторду үн чыкпагандыгыбыз үчүн, жакшы мүнөздүү болгондугу үчүн жакшы ибадаттарды жазган болсун. Аллаху акбар.